Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Базар Коргон жоон жергесинен ошол сиздер көрүп турган жоон жолпу, сындуу, көкүрөк баштуу дегендей, чаткаяктары кенен, куш жеңил ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшылап маалыматын алганча, сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай жакшы ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Аттын чаткаяктары. Аке, атты кичине нары бери көрсөтөлү да, оң сол буруп, анан кийин аттын маалыматын баштайлы, аке. Өтө көкүрөктөрү бөлүнүп, аттын башкага келип калган экен. Боштуктары, аттын өзүнүн алып жүрүштөрү яман тыккан экен. Ама атчы өтө тыккан ат экен, шыпылдайт экен жаныбарчы. Болду, болду, токтото бериң, аке. Ат ама өтө короз экен, аке. Аттын корозу экен амачы, көкүрөк, моюн, калла. Булчуңдарын алсаң, булчуңдар. Ушундай экен, аке, могу булчуңдары аттын бөлүнүп турган. Башка да. Аке, азыркы учурда бирок эти сал арыгыраак экен, оң болсо ушум эле чийип кетсе керек. 3 күн улака чабылды да, 21, 22, 23. Орузга каратачы. Ооба. Ошо сал эле ким болуп калыптыр да. Аке, анда командалык оюнга зор экен да, 5-5ке, а? Ооба. Жакшы, аке, анда эмесе бою канча? Күчтүү деди. Аламан да зор бекен, аке, а? Аламаны дагы зор экен. Иштеген жериңе жетип барат деди го, эми өзүнө ылайык жерде жетип барат да. Ооба. Өзү эми 10 топ турат. Ушундай экен, а? Үн чыгарып турат экен. 3 асый. Жашы 3 асый. Көпкө 4 асый болот. Көпкө 4 асый. Бою 1,63. 1,60ка тартып ала берсе. 1,60ка тартып ала берет. 1,63 да азыр. Арыгында ошо 1,63 чыгат, өзү 1,65ке жакын дедилер. Ооба. Улагы, үйүрү жакшы, зор. Үйүрү дагы, улагы дагы бар, а, кудай кааласа. Аке, үйүргө алган деле адам алса, ама могу көкүрөк, сын калет экен эми аттачы. Тизгини жакшы. Чаткаяктары. Жакшы чуркайт. Жакшы. Акчасын деле жеңил эле коебуз, кудай кааласа. Канча коюлат, аке, акчасы? Акчасын 180 жакын. 180 000 сом, а? Зор баа коюлду амачы. Жөнү келди. Ооба. Бирок сатабыз. Аке, боюн канча дедиңиз? 1,63. 1,63, э? Ама бою, калласы, кабагы келип калган ат экен амачы. Аке, туугандар, аты ушул. Аке, маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт анда, а? Калган жетпегендерин чалса айтасыз, а? Телефондо айтып берем. Ат ушул, туугандар. Колдон келишинче маалыматын алдык. Эгер ат жаккан болсо, таптаза. Буту колун жебичи зор дең, э? Жебичтери зор. Мындай урунган сурунган жерлери жок экен, аке? Урунган сурунган жери жок. Бир жеринде шишик пишиги жок, таптаза болчу. Жакшы, базарыңызды берсин, аке. Жакшы пулга сатып алың. Көкүрөктөрү калет экен амачы. 10 топ турат экен жаныбарчы. 10 топ турат. Ушу өчүрбөй эле суктанып карап тура бере турган ат экен да өзү, аке, калласы, моюн, аттын сыны. Эгер багып койсо, карет болуп калса керек булат. Жаман жоон экен да, буну ушу 5-5ке үйрөтөм деп алигинтип чабып берип, тартып коюптур дең, эке, ат да. Болду, базарыңыз берсин, аке. Эгер биз себеп болуп калып, ат кимдир бирөөнүн колуна өтүп, насип болуп кала турган болсо, ат барган жерине берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын.